Ассалому алейкум, Сак бол KG каналыбыздын катталуучулары, достор! Бүгүнкү число 20-октябрь. Бүгүн биз Ош шаардык борбордук базарга келдик. Сиздерге бүгүнкү чыгарылышта корейский унаалардын баалары канча болуп жаткандыгын сиздерге көрсөтүп бермекчибиз. Биздин каналды биринчи жолу көрүп жатсаңыздар, сөзсүз түрдө подписка таштап, лайктан басып, колдоп турсаңыздар, сиздер издеген унаалар биздин каналда көрсөтүлөт. Биринчи эле ушу К7дон баштайлы. Корейский унаалардын эң алдыңкы машиналардын бири, жылы 2018, 3 газ. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып, байланышып, баалашсаңыздар дагы болот. Акчасы канча? 16. Акчасы айтылышы 16 000 деп айтылып атат. Сыртында эч жеринде көйгөй жок, полный таза. Родной краскабы? Родной краска экен. Мына кичине кичине вмятиналар бар экен. Айланасын бир көрсөтөлү сиздерге. Билесиздер, биздин видеодо кыска форматта тартабыз, ичи сыртын көрсөтөбүз, баасын сурайбыз. Ички абалы ушундай. Комплектация кандай болуп айтылат? 360 полный бар. Үстү панорама бар экен, туугандар. Панорама бар, бирок тосулуп калыптыр го. А, внутренний. Сол. Болушу канча? 16 000би? Түшүп беребиз. Туугандар, К7 издегендер үчүн 16 000 доллар деп айтылышы, дагы баалашсаңыздар болот. Туугандар, корейский эң ходовой машиналардын бири Hyundai Sonata New Rise, ак цветте жана серый цветте. Сиздерге көрсөтүп өтөйүн. Жылы 2020, 2 газ. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Акчасын сразу эле айта турган болсок. Туугандар, эгерде унааңыздарга камсыздандыруу полисин жасатайын деп ишеничтүү компания издеп жатсаңыздар, мен сиздерге өзүбүздүн Сак бол KG страховая компаниясын сунуштап кетем. Компания 16 жылдан бери Кыргызстанда өз ишин алып барат. Компаниянын 24 саат иштей турган техподдержкасы бар. Кырсык болгон учурда сиздерге биринчи жардамын көрсөтөт. Эгерде компания жөнүндө толугураак маалымат алам десеңиздер, төмөндө көрсөтүлгөн номерлерге чалып, байланышка чыгып, маалымат алсаңыздар болот. 13 000 доллар деп айтылышы. Сырткы абалын көрсөтүп өтөйүн. Сыртында эч жеринде краска кылына турган жерлер жок. Ушул боюнча айдайсыздар. Бамперинде кичине бул жерде вмятина бар экен. Ключу жок ичинде. Ключ жок эле. Сыртында эч кандай көйгөй жок, туугандар. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып, баалашып көрсөңүздөр болот. Кийинки машина ак түстө Hyundai Sonata New Rise. Жылы 2018, 2 газ. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып, дагы баалашсаңыздар болот. Сырткы абалы өтө жакшы. Салонуна бир көз жүгүртөлү. Жөнөкөй комплектацияда. Бул такси экен. Сыртында жасала турган жерлери жок, патроник бар экен. Камера жок. Сырты таза, краска кылына турган жерлери жок. Акчасы 12 500 доллар деп айтылышы. Дагы чалып баалашып көрсөңүздөр болот. Достор, ак Sonata издегендер үчүн бул Sonata газ эмес, бензин. Бензин Sonata издегендер үчүн сиздерге өтө сонун вариантта 2014, 2.4 объемдо. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Сырткы абалын бир көрсөтүп өтөлү. Сыртында эч жеринде краска кылына турган жерлери жок, полный таза. Ушул боюнча айдайсыздар. Салонго көз жүгүртө турган болсок, отуруп отуруп. Акчасы канча болушу? 850. 850 000 дейт, туугандар. Пробегичи? 164 000 пробеги, 850 000. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып, баалашып көрсөңүздөр болот. Ак түстө К5 издеп жаткандар үчүн өтө сонун машина экен. Жылы 2017, 2 газ. 13 000 доллар деп акчасын да сразу жазып коюптур. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып баалашсаңыздар дагы болот. Сырткы абалын көрсөтүп өтсөк, сыртында эч жеринде краска кылына турган жерлери жок. Ушул боюнча айдайсыздар. Бул номер алынганбы? Жок, алына элек. Ал номери да. Номер растаможка болгон там. Растаможка болгон, оформлять этиш керек экен да. Ага, канча акча кетип калат? 350 доллар. 350дөн 500 долларга чейин кетет, а? Жабыкпы? Көрсөтүлгөн номерлерге чалып, баалашып көрсөңүздөр болот. Туугандар, бийигирээк машина издегендер үчүн сиздерге өтө сонун сунуш экен. 2019, 1.7 бензин, родной краска дейт. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Акчасы 14 миң доллар дейт. Мына, ключтанып калды, ачып коесуң. Сыртында эч кандай көйгөй жок, ушул боюнча айдайсыздар. Родной краска экен. Кыргызстанга келгенден бери краска болгон эмес дейт. Бул оформление болгонбу? 14 миң доллар, туугандар. Салонго бир көз жүгүртөлү. Салону таза. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып, дагы баалашып көрсөңүздөр болот. Туксон издеген айдоочулар, Карнивал сүйүүчүлөргө ушул Карнивалды көрсөтүп өтөйлү. Сырткы абалы өтө жакшы, айланыштын деле кереги жок, полный таза экен. Эч жерине краска кылына турган жерлери жок. 2017, 2.2 дизель, 16 300 доллар деп жазылган. Ушул номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Сыртында эч жеринде бир краска кылына турган жерлери жок экен, полный таза экен, туугандар. 16 300 доллар. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып, дагы баалашып көрсөңүздөр болот. Корейский унаалардын эң алдыңкы унаалардын дагы бири К7, ак түстө, сыртында эч жеринде көйгөй жок, ушул боюнча айдайсыздар. 2017, 3.5 объемдо, не такси деп жазып коюптур. Ушул көрсөтүлгөн номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Сыртын сиздерге бир көрсөтүп өтөйүн. Сырты идеал экен. Салонго бир көз жүгүртө турган болсок, салону таза, өтө таза сакталган, такси эмес экен. Акчасы болушу канча? 14,5. Акчасы 14,5 миң долларга бере беребиз дейт, туугандар. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып, дагы баалашып көрсөңүздөр. Достор, ак түстө Hyundai Sonata'нын эң алдыңкы унаалары сиздерге көрсөтүп өтөйүн. Жылы 2019, 2. Ушул көрсөтүлгөн номерлерге чалып байланышып баалашсаңыздар болот. Бул Sonata бензин экен. Сырткы абалы өтө жакшы. Эч жеринде жасала турган жерлери жок, полный жасалган. Салонго бир көз жүгүртөлү. Сырты, ичи өтө таза экен. Бир жеринде дагы мындай жыртылган жерлери да жок. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып, дагы баалашып көрсөңүздөр болот. Кана? Сиздики канча дедиңиз акчасын? Көрсөтүлгөн номерлерге чалып, дагы баалашсаңыздар болот. Акчасы 16 500 доллар дейт, туугандар. Достор, Hyundai Sonata'нын LF кузовун издегендер үчүн сиздерге ушул Sonata'ны көрсөтүп өтөйүн. Сырткы абалы өтө жакшы экен. 2016, ушул номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Газ. Сырткы абалын көрсөтүп өтөйүн. Сыртында эч жеринде краска кылына турган, мятина болгон жерлери жок экен, полный таза экен. Салонго бир көз жүгүртөлү. Салон өтө таза сакталган. Акчасы канча? 860 миң дейт, туугандар. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып, дагы баалашып көрсөңүздөр болот. 860 миң. Туугандар, Kia Morning акыркы учурда өтө жакшы сатылып атат. Сиздерге эки түстөгү Kia Morning'ти көрсөтүп өтөйүн. Ак түстө, сыртында эч кандай жасала турган жерлери жок. 2017, бир объем. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Акчасы бул 700 миң деп айтылышы. Салонго бир көз жүгүртөлү. Сыртында эч кандай көйгөй жок экен, туугандар. Ушу көрсөт, видеодо кандай көрсөңүздөр, ушундай таза бойдон экен. Бул ак түстө Kia Morning 700 000 деп айтылып атат. Чалып дагы баалашып көрсөңүздөр болот. Экинчи Kia Morning, бул 750 000 деп айтылышы. Жылы 2019, бир объемдо. Ушул көрсөтүлгөн номерлерге чалып, бул Kia Morningда баалашсаңыздар болот. Сыртында эч жеринде көйгөй жок, ушул боюнча таза бойдон экен. Салонго дагы бир көз жүгүртөйлү. Билесиздер, биз кыска форматта тартабыз, салонду бир көрсөтөбүз, сыртын көрсөтөбүз, акчасын сурайбыз, болду. Калган жерлерин телефонго чалып, баалашып, соодалашып көрсөңүздөр болот. Ушул ак түстөгү Малибуну сиздерге көрсөтүп өтөйүн. Сырты өтө таза экен, таза машина. 2019, 1.5 объемдо, свежий перегон, бензин. Ушул көрсөтүлгөн номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Акчасы канча деди? Акчасы 12 000 доллар дейт, туугандар. Салонго бир көз жүгүртөйлү. Машинанын сыртында эч жеринде көйгөй жок, көрдүңүздөр, видеодогудай эле таза боюнча. 12 000 доллар деп айтылышы. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып дагы баалашып көрсөңүздөр болот. Алдыңыздарда Hyundai Avante, Кыргызстан номерде, уже номер алынган. 2018, 1.6 объемдо, автомат. Ушул көрсөтүлгөн номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Акчасы 11 500 доллар деп айтылышы, дагы чалып соодалашсаңыздар болот. Салонго бир көз жүгүртөйлү. Дагы кичине үстүнө кошуп, ушул машинаны соодалашып көрсөңүздөр болот, туугандар. К5 издегендер үчүн сиздерге бир көрсөтүп өтөйүн. Өтө сонун комплектацияда экен. Жылы 2020, свежий перегон. Ушул көрсөтүлгөн номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Пробеги да 142 000 деп, 142 000 болуптур. Салонго бир көз жүгүртөйлү. Салонду көрдүңүздөр, өтө богатый салон экен. Комплектация полный деп айтылып атат, бирок люк жок экен. Сырт кабалын көрсөтүп өтсөм, сыртында эч кандай проблема жок, ушул боюнча айдайсыздар. Акчасы болушу канча? 24. 24. 24 000 доллар, туугандар. Дагы көрсөтүлгөн номерлерге чалып баалашып көрсөңүздөр болот. Туугандар, өтө таза Santa Fe, Hyundai Santa Fe унаасын сиздерге көрсөтүп өтөйүн. Жылы 2019, эки объемдо. Көрсөтүлгөн номерлерди чалып баалашсаңыздар болот. Бензин деп, бул бензин экен да. Акчасы 25 000 доллар дейт, туугандар. Салонго бир көз жүгүртөйлү. Салон дагы өтө богатый экен. Сырт кабалын көрсөтүп өтсөм, сыртында эч жеринде краска кылына турган жерлер жок, полный таза экен. Акчасы 25 000 доллар. Кызыксаңыздар, көрсөтүлгөн номерлерге чалып дагы баалашып көрсөңүздөр болот.